Разрешите от имени нашего съезда, от имени всех коммунистов нашей организации, заверить Центральный комитет нашей партии, нашего любимого вождя и учителя великого Сталина, что большевики Киргизии еще теснее сплотят свои ряды вокруг Центрального комитета ВКПБ, вокруг товарища Сталина и поведут трудящихся Киргизстана под непобедимым знаменем Ленина Сталина к торжеству коммунизма в нашей стране. Bugün 1961 yılının 10. May günü. Gece Kırgızstan Kompartiyası'nın Borborduk Komitetinin gezeksiz çakırılgan 6. plenumu İshak Razakoviç Razakov'tu birinci katçılıktan boşutkon. Erten Sovet Memleketinin Borborduk Cana Respublikalık Malumat Karajatları Razakov'tun başka kızmatka ötkendüğünü baylanıştu, eylegen kızmatınan boşotuldu dep bildirüü tarata. Бирок чыныгы чындыкты эч бурмалабай Американын, Англиянын басма сөзү гана басып чыгат. Анда Хрущев Орто Азиядагы Ленинчил, Сталинчил акыркы кадрды кызматтан алды деп жазышат. Мындан 2 саат мурун ал Борбордук комитеттин өзү чогуу иштеген аппараты менен коштошкон. Себеби ага саналуу күндөрдүн ичинде Фрунзеден ата мекенинен чыгып кетүү талабы да коюлган эле. Ата, сиз ушул жерде төрөлгөнсүзбү? Ооба, балам. Ушул жерде. Ата бабаларыбыз да ушул жерде төрөлгөн. Апамчы? Апаң да ушул жерде төрөлгөн, балам. Шахтада иштеген Орус Васячы кайсы жерде төрөлгөн? Ал Орус Вася эмес. Анын аты Василе. А улуту Орус. Айтып айтпа, балам. Капа болуп калат. Деги улутуң ким? Айтчы. Менин улутум кыргыз. Мына бул жерлер да, тетии тоолор да кыргыздын тоолору. Туурабы ата? Туура. Айдалып кетейин акылыңда. Бизди каласыңбы? Кал. Бизде сенде балдар бар. Жакшы окуйсуң, жакшынакай адам болосуң. Атың ким? Исак. Фамилия как? Атандын аты ким? Разак. Сколько лет? Канча жаштасың? 8. Кыргызсыңбы? Таджиксыңбы? Кыргыз. Geçenamız. Siz halk için hizmet kılgan fidayı rakbalardan birisiniz. Osman Yusupovich. Yok yok. Siz ne? İshak Razakovich. Kırgızstan'da ana vataninizde. Uluk işler kütmoğuda. Ben bunu sezip durupman. Maylendi. Bırak alın. Koy izden keçekip kalmayın. Kağılayın tuğğan yer. Barmaqtayman jetim kalıp, başka el bötön yerde jürüp, akır enemdi tapkanday özüne keldim ele. Ko-
kolumdan gelişince işledim. Senden ayanar mende can çoğul. Bahar oyduğuday bolboy kalsa geçir beni. Men seni kayra körüm. Görsem kaçan körüm. Razaqov кызматтан бошотулган үчүн кайгырган жок. Ал үзөңгүлөш жолдошторунун, өзүнүн шакирттеринин, насиптеш болгон тизгиндештеринин пендечилигине кайгырды. Туулган жеринин жытына зар болуп келип, 16 жыл адал эмгек кылса да, өз мекенинде калып иштөөсүнө уруксат берилбегенине кайгырды. Биз бул фильмде Сталиндин кадр аталган Исхак Разаковтун Кыргызстан үчүн жасаган адал иштеринин айрымдарын гана айтып бермекчибиз. Эмне кылып атасыңар? Ассалому алейкум ажаба. Алейкум ассалом. Сиз байкабай турасызбы? Биз шаар куруп жатабыз. Мына бул коргону, бул дарбазасы, бул көпүрөсү, булар көчөлөрүм, бул үйлөрүм, бул шаардын базары, булар дүкөндөрүм, бул мечит, жанындагы турган медресе. Бул шаар башчысынын чоң үйү, жанындагы атканасы. Бул жерде шаарды коргой турган сакчылар турушат. Атың ким? Кимдин баласысың? Атым Исак, шахтада иштеген Разактын баласымын. Бул Ислам, бул Жалил, бул Умар. Бул эмне чөптөр? Шаардын дарактарыбы? Туура айтасыз чоң аба, бул шаардын бак дарактары. Ал эми бул шаардан өткөн чоң дарыя. Oyna ver gele bandar. Biz görmeye kaldık ko. Bul bala buyursa bir adam bolat ko. Estağfurullah, ey estağfurullah. Bir saydan çıkpagan bala, bireylerdin aytkanın elestetip şaardı. Hey, biz görgünden dağı artık kılıp aytıp berip jatpay. Aytıp berdi. Kudayım nazarın salganı çın bolsun. Bol Razaktın balasına. Kana, omi. Bak karasın, kıdır darısın. Elim yerim degen, her azamat jigittirden bolup ösün. Исак балам, омин, Аллаху акбар. Ажаба бул баланын колдоочусу бүркүт болуп жүрбөсүн? Болушу мүмкүн, болушу мүмкүн. Бул биздин шаарыбыздын сааты. Чык-чык деп жүрүп турат. Саатты кайчага коёбуз? Саат деген шаардын так ортосунда турат деп укпадыкпы? Исхак Разакович,
Вы сами верите, что справитесь с этой должностью? Я, Иосиф Виссарионович, если сказать честно, не знаю. Жизненного опыта еще мало. Мне всего лишь 35 лет. Садитесь. Наоборот, я бы сказал, что жизненного опыта у вас достаточно. Я подробно ознакомился с вашими документами. Вы экономист, работали в Госплане Республики, руководили областным госпланом, после чего возглавили Госплан Республики, были министром просвещения и заместителем председателя Совнаркома Республики, затем секретарем Центрального комитета Компартии Узбекистана по идеологии. Да, товарищ Сталин. Да. Усман Юсупович испытывал вас на всех ступенях настоящего руководителя. Хотя вы и киргиз, но в Киргизии не жили, правда ведь? Да, товарищ Сталин. Я родился в Киргизии, в нынешнем Лейлекском районе, в селе Хорсон. Когда я остался без родителей, мне было 8 лет. Вырос я в детдоме. Сначала учился в Таджикистане, потом в Узбекистане. Наслышан об этом. Скажите, как народ? Как жизнь народа? Сейчас, товарищ Сталин, народ как никогда воспрянул духом. Народ ликует от великой победы. Возвращение с фронта каждого солдата – настоящий праздник для каждого села. Ведь у нас у мусульман обычно празднуют осенью. Сейчас нет дома, который не ликует от радости счастья. Узбекский народ трудолюбивый. Их труд в годы военного лихолетия не хуже военного подвига. Как вы сами знаете, заводы и фабрики работали только на войну. А в селах техника почти отсутствовала. Несмотря на это, большой Ферганский канал мы строили кетменем, лопатой. Если народ сообща, как один будет трудиться, то он свернет Егору. Я своими глазами видел это, товарищ Сталин. Садитесь. Я уверен, что вы справитесь с должностью председателя Совнаркома Киргизии. Самое главное, вы хорошо знаете, какие требования были поставлены на призыв Центрального комитета. Кадры решают все. Вокруг себя побольше соберите хороших кадров, как вы сами. Работайте инициативно. По мнению Политбюро, это аванс, оказываемый вам. Пока поработайте, а потом, по истечении определенного времени, мы еще вернемся к этому вопросу. Товарищ Сталин, я постараюсь оправдать ваше доверие. Буду служить советскому народу. Турабай Кубатов, что было? Резум представительный курсач. Андыштеген? Ұлдығазы Тоқыбайды Талас Апкөмін секретарлығына жөнеті атты. Осындай қаншы ар бар. Солмас. Екінші қабат оң тарап шоғылыстар жабы. Рахмат. Саламатсыз ба. Şeyin Üzbekistan'da kalmış süperden 300 sekreter oluş dedi. Borbordu komitetmenin makuldaştık. Buna cakınkı kündörü sizler işteken obluslarına bağırıp, ar bir rayonlarda bulavuz. Alcer'deki kalkhoz, safhoz, MTS'lerin işlerinin tanışavuz. Mencana Coğru'da, plenumda da ettim. Yeni negizgisi biz, ıntımakta, temirdeyi tartipmenin iş alparsak, bardı kıyınçılıklardı cengeviz. Bekerinin el arasında ırı saldı ıntımak deyip aytıldı. Kovum taz olup deyip sözüm bitirdi. Kırgızca söyledi mi? Orıs tildi görünüyor. Bürok başında ortaklar degen söz menen başladı. Uşu gün geçeyin Özbekistan'da iştegen. İştegende de çoğun kızmatlar da. Yine tilin unutup kaldı o. Jetekçiler bul jerde jasap çoğuyduk. Söz baylığısı arttıralı dep, mına mındayı kitepterde okup durabız. Tuğur aytan mı? Tuğur aytas.
Eğer ene tilinde söylebese, bu kızmatta köpkö turbayt ko. Toora aytas, men de ошондой ойлойм. Тумандай ак куу канат каткан сый, жердин үстү көтөрө албай кайгыны, көз алдымда төөгө чиркеп тарткан сый, жаштык күндөр таттуу эле сүтүндөй, булут минеп зуу-зуу кылып жаткан сый. Сагра Закович, алдагырды сиз эмес биз да жаттап бүттүк ко. Ошондойбу, жолдош капитан? Айтмакчы, эрте менен ки тамактануунун акчасын төлөдүңүз беле? Жок, жана ким? Александр Михайловичтин жардамчысы төлөттүрбө койду. Жолдош капитан, ушундай токтотосуз. Разакович. Акчаны төлөбөй койгонуңуз туура эмес болуп тур. Биз өкмөттүн башында турган кишилербиз. Өкмөт менен партия бизге чоң ишеним көрсөтүп, ушундай кызматка койгон соң, биз катарда коммунисттен баштап жетекчи коммунисттерге үлгү болушубуз керек. Мен сизге толук кошулам. Бир гана иште эмес, керек болсо тамак жегенде да. Канча саат жол жүрдүк? 2 саатта жүрдүк го. Кандай дейсиз? Кайра барып төлөп келсекпи? Бирөөдөн берип жиберсекчи? Жок. Караколго барабыз. Эки сом алтмыш тыйын. Буларды кошкондо 16 сом болот. Түшүнүктүү. Мына 10, 3, 16. Мына 16 рубль сөзсүз Александр Михайловичке берилсин деп Исхак Разакович айтты. Рахмат эже, саламатта калыңыздар. Жакшы барыңыз. Чыныгы жетекчи Большевик кол астындагыларды ал катардагы жумушчу болобу же жөнөкөй дыйкан болобу окутуп үйрөтпөстөн керек болсо алардан үйрөнө турган адам болууга тийиш. Сталиндин бул айткандарын ал азыр да эстеп баратты. Кадрлар баарын чечет. Республикабыздын эл чарбасынын өнүгүп өсүүсү таза иштеген жетекчи кадрларга байланыштуу. Мүмкүн болушунча андай кадрларды жергиликтүү элдин арасынан окутуп, тарбиялап алышыбыз керек. Алар өз мекени үчүн чын дилден күйүп иштейт. Товарищ бригадир, какая-то машина едет. Да? Где? Это Разаков, министрлер советинин председатели. Разаков? Дегенбайке! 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 Негизинен жумушчулар биринчи, экинчи, үчүнчү участкада иштеп жатышат. Техниканын баары ошол жакта. Исхак Разакович, биздин бригада кечээ трактор сүрүп кеткен жолду тегиздеп жатат. Эмне кемчиликтер бар? Айтыңыздар тартынбай. Тамак аш маселеси кандай болуп жатат? Исхак Разакович. Бизге келген нандар жакшы бышпаган нандар, ичи чийки болуп жатат. Бар бунаңыздар бул жерде? Бар.
Алып келиңиздер көрөлү. Чын эле чик экен. Эмеке. Бердиңиз, эмеке. Ооба чики. Нан маселесин, тамагач маселесин чечебиз. Мен өзүм көзөмөлгө аламын. Сиздер деген Кыргыз эсеринде биринчи жолу курулуп жаткан суу сактагыч курулушунун жумушчулары болосуздар. Бул жерге дагы көптөгөн жумушчулар келет. Дагы көптөгөн тракторлор, автомобилдер келип иштешет. Бул суу сактагыч бүткөрүлсө, дагы чоң чуй каналы бүткөрүлсө, кошумча 70 000 гектардан ашуун жерди өздөштүргөн болобуз. Саламатсызбы? Саламатчылык. Мектепте окуйсузбу? Кайсы айылдан болосуз? Орто Токойдон. Арадан көп өтпөй, Орто Токой суу сактагычынын курулушуна кошумча техникалар менен жумушчулар тартылат. Жумушчулардын тамак ашына көңүл бөлүнүп, дүкөндөргө, ашканаларга бышкан нандын келүүсү көзөмөлгө алынат. Мындай мамиле бир гана Орто Токойдогу курулушта эмес, эл чарбасынын бардык тармактарына бирдей каралат. Мына жаңы 4-5 жылдыкта айыл чарба институту эстердин пахта кагаз өндүрүшүнүн тарыхы жөнүндө илимий изилдөөлөрдү жүргүзөт экен. Бул албетте жакшы тема деңизчи, бирок ошол эле учурда актуалдуулугу өтө жогору болгон Орто Токой суу сактагычы чоң чуй каналынын бүткөрүлүшү биздин экономикага тийгизген таасири жөнүндө илимий иштерди жүргүзсө жакшы болмок. Ал эми Кыргыз педагогикалык институту 1940-жылдардагы Кубандагы археологиялык изилдөөлөр жөнүндөгү темада илимий иштерди жүргүзөт экен. Эмне, кыргыз эстеринде изилдей турган жерлер жокпу? Мени түшүнүп атасыз да, Төрө Кулатович. Жергиликтүү элдин арасынан илимпоздор жокко се. Ошондуктан башка жактан келгендер өздөрү билген гана темаларды көтөрүүдө. Алар үчүн биздин республиканын келечеги кызыктырбагандай. Мына Илимдер академиясынын филиалы Тарых Адабият Тел институту 3 томдон турган кыргыз адабиятынын тарыхы жөнүндө чоң эмгек жазышат экен. Бул албетте колго алаарлык аракеттер деңизчи, бир нерсени эсепке албаганда. Учурда республикабызда мектептерде 8-9 класстын кыргыз адабияты жок болуп жатат. Биздин илимий кызматкерлер биринчи кезекте мына ушул турмушка керектүү эмгекти жасашпайбы? Төрө Кулатович, мен буларды сизге айтып жатканымдын себеби бул мекеме ишканалардын жетекчилерин күнөөлүү дегенден алысмын. Болгону биз мамлекеттин башында турган жетекчилер бул маселелерди терең изилдеп, анан бийликтин жогорку бутагында туура чечим чыгарып, аларга өз убагында туура багыттагы тапшырма берүү менен көзөмөлдөө жагын айткым келип жатат. Исхак Рызакович, кымындай сырымды айтайынбы? Сиз кыргыз тилинде жакшы сүйлөп калдыңыз. Мен буга чейин башкалардан угуп келдим эле. Азыр өзүм байкап, сизге чоң ишеним артып турам. Төрө Кулатович, рахмат. Ашыкча мактабаңыз. Менин билгенимден дагы эле билбегеним көп. 1948 жылы Быстровкадан Балыкчыга темир жолу бүткөрүлүп, алгач боомдор алып Ысык Көлдүн батыш жээгине Фрунзеден эл чарбасына керектелүүчү товарлар менен поезд келди. Балыкчыда биринчи поезддин келишин эл чыдамсыздык менен күтүп турган. Салтанаттуу митингде Разаков: "Бүгүн биз жаңы Кант Балыкчы темир жолунда жумушчу сапарды ачып жатабыз. Эми Ысык Көл жана Тянь-Шан облустары болот жол аркылуу Советтер Союзунун бардык областары жана республикалары менен байланыша алат" деди. Республика тарыхында дагы жетишкендиктердин бири катары Фрунзе шаарына биринчи троллейбустук линия тартылып, анын ишке киргизилиши Алатоо кинотеатрынын жанында чоң салтанат менен белгиленди. Ал жерде Кыргызстандын борбору күндөн күнгө жакшырып баратканы, кеңири көчөлөр салынып, мекеме ишканалардын жаңы корпустары, кабаттуу үйлөр, кварталдар көбөйүп баратканы айтылды. Манас эпосунун 1100 жылдыгын белгилөө демилгеси да мына ошол учурга туш келет. Бирок кемеңгер жетекчинин мекенчил идеяларын улутчулдукка бурмалагандар да арабызда болгон. Кийин көрсөм, мен кыргызды бир эле эл экен деп жүрсөм, 2-3 болуп кеткен турбайбы деп өкүнгөн жери бар.
Şaşılış. Gel dediniz. Biz yazganga Stalin'e yetken oksoydu. Raza kıptı. Moskova'ğa çakırtıptır. Siz anı kaydan bildiniz? Bugün Borbordok komitetinin çoğuluşunda bolgon jok. Erten menen erte Moskova'ğa uçup ketken ayçtı. Andan başkası kırgızga küybögöndöй. Kırgızım kırgızım da öyle kaldı la. Mine eme. Ulutçuda atalıp andan ары. Manas eposuñar. Ulutuñardın kızıkçılığın gana gözdeyt turbaybı. Ha siz bolsa anı kayra kayra götüresiz. Bul çıgarmanı tereñ bilgenderden bizge kattar kelip jatat. Alardın oyu başkaça. Degen oydu Razakovqa айтсана иштин бүткөнү. Скажите, Исхак Разакович, некоторые люди высказывают мнение, что эпос Манас произведение националистическое, которым отражаются интересы исключительно киргизского народа. Каково ваше мнение на этот счет? Как вам сказать, Иосиф Виссарионович, эпос Манас – это устное произведение, которое кыргызский народ передавал из уст в уста, из поколения в поколение в течение многих веков. Он пока не записан на бумаге. У нас есть немало сказителей эпоса, которые вышли из простого народа. Поэтому я считаю, что произведение, передающееся из поколения в поколение, нельзя назвать националистическими. Во-вторых, у каждого народа есть произведения, памятник и культура, дошедшие до нас из глубины веков. В Грузии, к примеру, есть поэма «Витязь в тигровой шкуре» Шота Руставели. Русских – слово о полку Игореве. Вы их прекрасно знаете. Поэтому я против того, что такие духовные богатства народов считать националистическими. Да, других слов от вас я и не ожидал. Мы поддержим ваши действия в этом направлении. Самое основное, чтоб в стране вся общество знало и понимало это. Ведь мы вместе одна большая семья. И об этом никогда нельзя забывать. Было бы хорошо, чтобы вы привели защиту эпоса сильные аргументы, которые никто не смог бы оспорить. Очень правильно, товарищ Сталин. В этой области у нас ведь есть известные ученые-академики. Народ должен знать их авторитетное мнение. Поэтому я считаю, что в первую очередь необходимо провести всесоюзную научную конференцию с участием ученых-академиков, посвященную именно эпосу Манас. Очень хорошо. Проводите. Я согласен. По этому вопросу, кажется, мы пришли к единому мнению. Теперь я скажу, по какой причине вас пригласили сюда. Что вы скажете, если мы предложим вам должность первого секретаря Центрального комитета Коммунистической партии Киргизии? Прошло всего 5 лет. С тех пор... Я помню, товарищ Разаков. Вы тогда сказали, что еще молоды. Ведь вам в этом году исполняется 40 лет. В прошлом мы поверили словам Усмана Юсуповича. И думаю, не ошиблись. Сейчас, перед тем, как предложить вам эту высокую и очень ответственную работу, мы выслушали мнение очень многих людей, проверили их. Считаю, что, как и в первом случае, мы с вами примем правильное решение. Теперь еще один вопрос. Кого вы предлагаете на свое место? Если не возражаете, товарищ Сталин, я предлагаю второго секретаря Центрального комитета Коммунистической партии Киргизии
Абды Сүйөркулова. 1953 жылдын 28 июнунда Кремльде Политбюро Исхак Разаковту Кыргызстан Коммунисттик партиясынын борбордук комитетинин биринчи секретарлыгына жана Абды Сүйөркуловту Кыргыз СССР Министрлер Советинин председателдигине бекитет. 10 күндөн кийин Кыргызстан Компартиясынын борбордук комитетинин пленуму бул токтомду узакка созулган кол чабуулар менен кабыл алат. Кыргыз СССР болуп түзүлгөнү жергиликтүү улуттун өкүлү катары ага сиз биринчи жолу отуруп жатасыз. Биз терибизге батпай абдан кубанып турган кезибиз. Ордуңуз кут болсун, Искак Разаков. Рахмат, Төрөбай Кулатович. Кыргыздар айткандай майлуу сүттү болсун. Рахмат. Олтуруңуз. Чын, бул орунга кимдер гана олтурбады? Бизден кийин дагы кимдер келерин билбейбиз. Бирок Төрөбай Кулатович, биз эл үчүн иштешибиз керек. Элдин талабын талашып иштешибиз керек. Ал үчүн элдин ой тилегин таба билишибиз керек. Туура айтасыз, Искак Разакович. Дүйнө философторунун мындай аныктамасы бар. Аны сиз дагы жакшы билесиз. Орустар необъятого объять нельзя дешет. Ал эми кыргыздар көз жеткенге кол жетпейт дейт. Башкача айтканда эмне кыларыңды акылың жетип турат. Бирок колуң менен жасай албайсың, колуңдан келбейт. Бул философтордун оюна кошумчалап, буга аракет кылыш керек дегим келет. Кантип, Искак Разакович? Эл үчүн иштөө керек деген оюмду ишке ашыруу үчүн, Төрөбай Кулатович, биз коомдук кеңеш түзүшүбүз керек. Ар бир тармак боюнча бул кеңешке мүчө тандаганда алардын аалымдыгынан башка ой чабытын өрүшүн да эске алуубуз лазым. Мындай адамдар бизде бар. Илимде гана эмес, эл чарбасынын бардык тармактарында бар. Алар өз ишин бизден да жакшы билишет. Искак Разакович, ыймандай сырымды айтайынбы сизге? Кеч болсо да бул кызматка келгениңиз эң туура болду. Адилеттүү болду. Өзүңүз айткандай, эл талабын көздөп, эл үчүн иштеген чыныгы жетекчи болоруңузга ишенем. Уру урууга, улут улутка болуп бөлүнбөй, ынтымакта биргелешип иштесек сиз ойлогон ойлордун баарын ишке ашырабыз. А ойлоруңуз жакшы. Баарысы колдо өткөрөсүз. Мен бул сөздөрдү көшөкөрлөнүп чагынайын деп айтып жаткан жерим жок. Мен шахтёрмун. Бетке айтамын. Муну баары билишет. Рахмат. Ошентип ой чабытынын өрүшү кенен, алысты көрө билген СССРде улуу окумуштуу, мыкты адис аталгандардан коомдук кеңеш уюшулат. Алардын катарында атактуу хирург Иса Ахунбаев, белгилүү генетик Михаил Шихин, Анастасия Квитко, окумуштуу Аман Мамытов, чыгаан сүрөтчү Гапарайтиев жана башкалар бар эле. Башталышы. Кетмен төбөрөнү бул жакта таш көмүргө бараткандагы ортоңку төмөнкү бөлүмдөр. Жолдош Исхак Разакович, аз азыр таш көмүрдөн кайрылып, Рузенни көздөй багыт алдык. Ага. Ушуп баратып жаңы салынып жаткан автоунаа жүрүүчү жолдун үстүнөн өтөбүз. А, макул. Көбүрөөк техникалар иштеп жаткан жерлер болсо бизге айтып туруңуз. Жарайт, Исхак Разакович. Каалаган жерден тосуу менен биз эки маселени чечип атпайбызбы? Биринчиси бул айлык штактарга арзан баада электр энергиясын жеткирүү болуп атат. Экинчи маселе мына тың жерлерди өздөштүрүү. Миңдеген гектар жерлерге суу ат учурунда биз. Сууну топтоп таратуу менен чоң түшүм алсак болот. Сиз айткандай, мына Өлүч Коргон, Шамалы Сай, анан Таш Көмүр, андан кийин Күрпү Сай, мына Кетмен Төөнүн жанына, андан эми мына Наардын башына келгенче эле ар жерге кура берсек болчу да экен. Ооба, бияктан чүй каналдарынын тегерегинде баарын тарттыңыз да сүрөткө көрсөтүп. Да, всё снято полностью. Кандай дейсиз? Москва бизге акча бөлөбү? Должна дать, товарищ Разаков. Кандайсыз? Хусейн Күлбаев, саламатсызбы? Деңиз толтар жакшыбы? Саламатсызбы? Саламатсызбы? Хусейн Күлбаевич. Саламатсызбы? Бул жер Төбөшүгө чейин канча чакырым?
40 50 дөйгө дейм. 40 50 дөй. Азыр кай жерге барабыз? Азыр ошол туннелди көздөй жол алабыз. Жакыныраак жерге барабыз, э? Жакшы. Макул, рахмат. Жакшы калыңыздар. Нарын дарыясына бойлото 17 ири ГЭС курууга мүмкүн боло турган. Эгер анын баары курулуп пайдаланууга берилсе, Илич шамы Кыргызстанды гана эмес, Өзбекстан менен Казакстандын бүткүл аймагына жетет деген окумуштуулардын айткандарын азыр эки жетекчи элестетип баратты. Арадан көп өтпөй Нарын дарыясына биринчи болуп үч коргон кеси курулат. Андан кийин Токтогул кесинин куруу иштери башталат. Бул өтө маанилүү делген энергетика тармагынын өнүгүшү Фрунзе Ош автомобиль жолусуз элестетүү кыйын эле. Ошондуктан азыр эки жетекчи 1953-55 жылдардын эл чарба планына киргизилген Фрунзе Ош автомобиль жолунун курулушуна Кубашуу дубанына бараттан. Чечим чыгарылды. Эми сиздер жумшала турган каражат боюнча эсебин так чыгарыңыздар. Ооба. Туннелдин казылып курулушуна өзүнчө жана Жамбул Талас суу самыры менен Фрунзе Ош жолунун бүткөрүлүшүнө. Скагразакыч, азыр Кубашууга жакын бара албайбыз. Кар калың түшкөн. Тракторлор жолду тазалап атышат. Азыр аркы өзүндө эки техника иштеп атат. Бир жагында дагы мынау техникалар, э? Ооба. Азыр ушул жерде 4 техника. Ал жагында аз болуп атат. Ал жагында себеби кардын калыңдыгына байланыштуу көкөмөрөндүн суусун бойлогон жол жабылып калбады. Ошондуктан барчу техникабыз ал жакка жете элек. Исхак Разакович, мына мурда күнкү болгон чогулушта бюродо жол курушчулардын баары катышкан. Мына сиз да катышкансыз. Бул участкалардын баарына иштин көлөмүнө жараша техникалардын санын тактаганбыз. Бүгүн болбосо да эртең техникалар айтылат. Разаковдун ою боюнча ошол жылдардын бири Манас эпосунун жылы болмок. Алдыда дүйнөдө теңдеши жок бул Залкар эпостун 1100 жылдыгын белгилөө салтанаты турган. Алгач Сталин менен макулдашылгандай бүткүл союздук илимий конференция өткөрүлүп, эпос улутчул эмес, чыныгы элдик чыгарма экени далилденет. Ошол жылдардан баштап Манас эпосун изилдегенге кеңири жол ачылат. Бирок Сталин өлгөндөн кийин Кремльдеги жаңы бийлик эпостун 1100 жылдык салтанатын өткөрүүгө салкын мамиледе болгон. Биздин сүрөтчүлөр качантан бери эле ишенден чыгып калган. Түшүнбөй турам сизди, Кабратеевич. Эмне болду? Чоо жайын айтыңыз, олтуруңуз, олтуруңуз. Эмне үчүн биздин сүрөтчүлөрдү катыштырбай? Жаңыдан курулган опера балет театрынын кооздоп жасалгылоо жумуштарына сырттан сүрөтчүлөрдү чакырышат. Түшүнүктүү. Сиздер мурда мындай жумушту жасап көрбөгөнсүздөр да. Бул биринчиден. Экинчиден убакыт тартыш. Ал эми иштин көлөмү аябагандай чоң. Бул ойлоно турган маселе. Кабарайкеевич. Исхак Разакович, ошол сырттан чакырганы жаткан сүрөтчүлөр деле биз окуп, такшалып чыккан жерден тарбияланышкандар. Бизден ашып деле кетишпесе керек. Анан бизди чанып сырттан чакырганыңыздар бизге ишенбөөчүлүк туудурат го. Исхак Разакович. Сиздер биз айткан убакта бүтүрө аласыздарбы? Эмне үчүн бүтүрбөйбүз? Бүтүрөбүз. Ой өрүшүбүз, кыял чабыттарыбыз башкалардыкынан кем эмес, Исхак Разакович. Анткени театрга келген адамга улуттук операнын жүзү көрүнүп туруш керек. Маданият бөлүм башчысын мага чакыртыңыз. Габарайтеевич, ал жерде алтындын да иштетилерин билесиз да. Бул жагынан силерде тажрыйба барбы? Исхак Разакович, ташты сүйлөтүп, таштан гүл жасоочу мынабул колдор алтынды иштеткенди билбейт деп турасызбы? Билебиз, баарын билебиз. Биздин колго карматыңыз дагы ишти кабыл алыңыз. Башка театрлардан кем калбагандай кылып жасайбыз. Москвадагы чоң театрдын, Ленинграддагы Петр I'нин тургузган театрындай кылып жасасак жагабы? Андай жасасаңыздар сөз жок. Негизги талап, Габарайтеевич, баштагыларды кайталабагандай, өзүнчө шаңдуу, театрга келген адамдарга шаттык тартуулап, сыймыкка бөлөй турган театр болууга тийиш. Дал ошондой болот. Дал ошондой кылып жасайбыз, Исхак Разакович. Мен өзүм барып көрдүм. Жакшы ойлор бар. Здравствуйте. Здравствуйте. Что меня вызывает? Да, там Габарайтеевич. Сиз өзүңүз ачетте калбаңыз. Булар театрдын ички тышкы кооздоп жасалгалоо макетин, эскиздерин комиссиянын талкуусуна коюуга тийиш. Кийин өкмөттүк комиссия Кооператив баш болгон сүрөтчүлөрдүн жасаган иштерин кабыл алганда, анан республиканын ар кандай расмий жыйындарын өткөргөндө президиум толтуруп
Айтиевтин таарынычын эстеп, бир чети күлкүсү келсе, бир чети ал жетектеген сүрөтчүлөр менен бүткөрүлгөн театрдын жасалгаларына суктана карап, сыймыктанчу болду. Мына кыргыздын опера жана балет театры. Эми биз улуттун жүзүн классикалык чыгармалар менен дүйнөгө көрсөтө алабыз. Разаков айткандай, алгачкы ийгиликтердин бири катары 1958 жылы Москвада болуп өткөн кыргыз адабияты менен искусствосунун экинчи декадасында Муратбек Рыскулов, Бөбүсара Бейшиналиева баш болгон таланттуу артисттер СССРдин эл артисти деген наам алгандарын атасак болот. Ушундай эмеспи, Дөлөн Мырзакович? Сиз кандай дейсиз? Айтканыңызда калет жок. Сиз тамшангандай Ленинград чынында эле кооз шаар. Бирок кыргыз жеринде кооз жер эч жерде жок экен. Аны кыргыз баласы гана билет. Ал эми күндүн баркын болсо, тоо арасында төрөлүп, күн жыттабай конуп, күн жыттауктаган кыргыз гана баласы билет экен. Сиз акындардай сүйлөйсүз го, ыр жазып жүрбөңүз. Ала тоонун кысалыгы алыста жүргөн ар бир кыргызды акын кылат экен. Сөзүңүздө калет жок, менин да башымдан өткөн. Мекен кысалыгы, анын кадырын андан алыста жүргөн гана адам билет. Чындыгында мекен кусалыгынан күчтүү кусалык болбосо керек. Анан Ала Тоосун сагынган кыргыз жигитинин партиянын борбордук комитетинин 3-чү секретарын айтканын эки кылып, сунуш кылынган иштен баш тартканыңызды кандай түшүнсө болот? Искак Разакович, сиз өзүңүз деле билесиз да Кыргызстанда спорттун жоктугун. Ал эми жоктон барды жаратыш кыйын. Мен ошон үчүн баш тарттым. Туура. Бизде спорт начар абалда, өзүңүз айткандай дээрлик жок касе. Мына ошондуктан жоктон барды жаратууга туура келет. Мен түшүнүп турам, бирок сиздин кыйынчылыктан коркуп жалтактаганыңызды түшүнө албай жатам. Искак Разакович, мен азыр жашмын да. Болгону 30-дамын. Тажрыйбам жок, адамдарды да тааныбайм. Биздин спортсмендер быйылкы спартакиада да артынан биринчи орунду ээлегенин билесиз да. Алдынан эмес, артынан биринчи. Ошонун өзү эле сизди ойлондурдубу? Азыр эле өзүңүз мекен тууралуу жакшы сөздөрдү айттыңыз. Кыргызстан да башка өлкөлөрдө өсүп өнүксүн деген Кыргызстандын ар бир адамы буга көмөк көрсөтүшү керек. Сиз кандай дейсиз? Туура. Кыйынчылыктар болот, ансыз мүмкүн эмес. Чегирткенен корккон эгин экпейт дегендей, корко берсек алдыга жылыш болбойт. Эң негизги айтар сөзүм Дөлөн Өмүрзакович, кыргыз болуп туруп кыргызга сиз күйбөсөңүз, мен күйбөсөм, анан ким келип күйүп кызмат кылып берет? Айтыңызчы, ким? Кыргыздын даңкын кыргыз гана чыгарат. Башкасын айтпаганда да Кожомкул Балбандын даңкын билбеген казак менен өзбек жок. Мына ошол алып Кожомкулду берген кыргыз элинин уучу куру дейсизби? Андайлар көп. Кеп аларды таап, тарбиялоодо, таптоодо отурат. Мен макулмун, Искак Разакович. Болгону бир өтүнүчүм бар. Кандай? Айтыңыз, тартынбаңыз. Бул иштин жыйынтыгы ондогон жылдарды талап кылаарын жакшы түшүнөсүз. Анан эртең эле өлкөбүздүн атын чыгарган чемпиондорду тарбиялай салам деп убада бере албайм. Сиздин колдооңузга, жардамыңызга муктаж болом. Спорт тармагынын биринчи жетекчиси Дөлөн Өмүрзаков борбордук Спартак стадионунун курулушун тездетти. Фрунзеде дене тарбия жана спорт институтунун ачылышына себепкер болду. Айыл кыштактардагы мектептерде, кесиптик жана жогорку окуу жайларда спорт аянтчалар, мекемелерде стадиондор курула баштады. Ошол жылдары Кыргыз мамлекеттик университети, Илимдер академиясы, политехникалык институт жана бир топ педагогикалык жогорку окуу жайлар ачылып, жергиликтүү улан кыздарды билим менен илимге тартканга жакшы шарттар түзүлдү. 1953 жылы Москва менен Ленинград шаарларында окуган кыргызстандык улан кыздардын саны 1,5 миңге жеткен. Бул ошол кездеги көз караш менен баамдаганда чоң жетишкендик эле. Ошол борбордук окуу жайларда жылына Кыргызстанга бөлүнгөн квотага жалаң жергиликтүү улан кыздар жөнөтүлсүн деген Разаковдун көрсөтмөсү болгон. Хорошо. Дагы бирөө жазып берет деп эдиң беле? Ал жазбаймын деп айнып калыптыр. Сага жакшы кызмат керекпи? Керек. Анда аракет кыл. Сен урулук кылбасаң корко тургандай. Болгон элдин ойлучу болуп жатасың. Туурабы? Туура. Борбордук жогорку окуу жайларга жалаң лимит боюнча кыргыз улутундагы кыз жигиттер жөнөтүлүп жатабы? Жөнөтүлүп жатат. А эмне? Башка улуттагылардын укугу жок бекен? Бул деген улутчулдукка жатат. Эми бул убактылуу көрүнүш нерсе.
Аны ким айтпады сага? Ой, мына орустардын билимдүү, үлүмдүү кишилери Разаковдун саясатын колдоп атышат. Э, аны ким айтып жатса да, СССРдин саясатын туура эмес жөн турбайбы? Болуп турам да. Давай. Бар, сен дагы издештирген? Жакшы. Муну менен болгону биз партия менен өкмөткө туура ойду гана билдиребиз. Макул анда, э? Макул. Мун да кошуп коюңузчу. Эмне бирөө элеби? Бирөө эле экен. Бала да саясат кайда жатканын түшүнбөйт. Орустар Азаковду колдойт дейт дагы. Эмне дейт? Аны муну айтып менин башымды ортоп кайра. Мага үйрөтөт дагы. Анда жаныгыларга кеттик. Ошентип эле акча берип болсо да ошолорго жаздыралы. Мен деле ошентип ойлойм. Эмне үчүн Илимдер академиясында партиялык советтик кызматтарда жалаң түндүк жактан Ысык Көлдөн келип иштеп жатышат деп жазылыптыр. Аягына кол койбоптур. Бул суроого жооп бербесе да болот эле. Себеби ээси жок, колу да жок. Бирок ошого карабастан жооп бербесек болбойт. Анткени суроо өтө маанилүү. Суроону берген адам кыргыздын тарыхын жакшы билбесе керек. Демек мен бир аз токтолоюн. Падышалык Россия мурда Кыргызстандын түндүк жагын каратып албады беле. Ошондой эле советтик бийлик да түндүк жакта мурда орнободу беле. Биринчи техникумдар жогорку окуу жайлары да ушул жакта ачылбады беле. Ошондуктан алгачкы кадрлар да ушул жактан даярдалбады беле. Караңыздарчы, педтехникумду, медтехникумду бүтүргөн 16-17 жаштагы балдарын путевка боюнча түштүккө кызматка жөнөтүп, маңдайынан сылап, бетинен өөп, узатып жатып, жакшы иштегиле деген ата-энелерге биз рахмат айтуубуз керек. Ошентип окууну бүтүп, түштүккө келип, билимин таратуунун натыйжасында түштүк жактан билимдүү академик, профессорлор өсүп чыгышына мен толук ишенем. Биз жетекчи кадрларды тандоодо адамдын кайсы жерде төрөлгөнүн эмес, улутуна эмес, анын адамдык сапатына, билимине, тазалыгына, уюштуруучулук жөндөмүнө караганыбыз туура деп эсептеймин. Эки жылдан бери республиканын райондорунда дан жана башка өсүмдүктөрдөн жогорку түшүмдүү сортторун алуучу сыноо станциялары иштей баштаган. Бүгүн ошондой сыноо станцияларынын биринде Кыргыздан чыккан биринчи айыл чарба тармагы боюнча илимдин кандидаты, анан доктор, академик болгон Аман Мамытовдун алгачкы ийгиликтерине Разаков баа берип, жеринен таанышып жүргөн. Биз республиканын колхоз-совхоздорунун жер кыртышынын картасын толук чийдик. Бул биздин чоң эмгек болду. Эми биз которуштуруп жерди айдоого киришсек болот. Ансыз жердин асылдуулугун арттыруу мүмкүн эмес. Жакшы кабарыңыз бар экен. Чындап эле сүйүнчүлөй турган иш жасапсыздар. Эми ар бир чарбанын агроному. Ушул карта боюнча иштөөсүн сиздер көзөмөлгө алыңыздар. Макул. Ошентип. Кайсы аянттын жер кырчы кандай? Аны кандай минералдык заттар менен азыктандыруу керек экендиги тууралуу дагы ушул картада көрсөтүлүшү керек. Анан Аман Мамытович, чүйдөгү курулуп жаткан каналдар, Оштогу 30 адыр кулумдуу каналдары, Орто Токой, Таластагы Киров, Төрткүл, Папан суу сактагычтары бүткөрүлсө, дагы миңдеген жерлер өздөштүрүлөт. Бул деген көптөгөн колхоз, совхоздор пайда болот деген. Мен да ошондой ойлойм. Турайт айтсыз Кыргызбекович. Сиздин көрөгөштүгүңүз менен көтөргөн демилген сең туура. Бул Сүлүктү шаарындагы номер 2-чи көмүр казып алуу шахтасы. 5 жылдыктын планын мөөнөтүнөн 6 ай мурун аткарып, дагы 600 тоннадан ашык көмүр казууга аракеттенген кенчилерди бул ийгиликтер менен Разаков куттуктап келди. Орто Азиянын Качыгары аталган Сүлүктүдө дагы 2 чоң шахтанын курулушу жүрүп жаткан. Алар жаңы 5 жылдыкта толугу менен бүткөрүлүп, көмүр казууга киришет. Бүгүн ошол маселе боюнча Тоо-кен министри менен жеринен таанышканы барган.
Karaklaşı baldar, bu kaysı başkaları bulup gitti. Ya bu çongordun maşinası bu. Altında oturan kim eken? Karaklaşı cakşı lan. Gözüm cakşı görmeyi tam. İshak'ım beken. Karaklaşı. Salamatçılık, atı karmakla, atı karmakla. Atamdın atını karmakla. Ey İshak. Assalamu aleykum. Abdülhat ağa. Seni de göre turgan bar eken. Batır çoğu. Kandaysız, amansız mı? Tuğanlarım benim. Jol basın, kayda jürüp baratasızlar. Seni sülüktüge geletekende uğup. Aytmakça, Token ministre, Zakirbek Busurman. Salamatçılık. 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 Ova, sülüktüge geldi gele. Özünüzler kanday turastaranan. Uvara bolustarda tağa. Özümde de sizlerdi görüp geçsem mi dedim. Suap gelinizler. Oturunuz tağa. Oturunuz. Kışta uğramış kaldım balam. Ölüp kalan mı dedim öyle. Göreyim degen günüm var eken. Seni görsatkan kuday kanım. Tağa suday çoğalınız. Başınız saylangan yok bu tağa. Gelin. Durastı. Rahmat sizlerge ata. Uğramanızdan. Kuday buyursa dağı bu yıl mına cakşı tüşün boldu. Elde tokçuluk bolot. Bizdin kençiler dağı 5 yıldıktı. Özünün möğünötünün ertte. Şlapanız dap geldi. Aha rahmat. Möğünötünün ertte orunda tuatat planların. Elimizde kulundu kanalın kazı bütürüştü. Su bardı. Yemi canayılığa köçünüzdür. Çöm çöm köçülür bolot. Üyler salınat. Anan okuçularga mektep. Baldar bakça kurulat. Monça bolot. Aa inşallah. Işılay kanım boyunca kayılayın dedim. Aha. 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 Bizdin tuğgandar, biz az ele elimiz, hatacayız dele kalan. İshak gelse aytalı, bizde göçürme ile koysa dep duruşat. Adam kokusdan ötkönde ödeyi kolum tibeye getip kalsan, dağım ne olup gidip dep beni oy boyma koy boy bulardı koşumcu ver işte. Turat ağa, ben tuğgandarımdan aytkandarın bilemin. Bilesip be, bu Oktyabr revolüsyasına çeyin, Hasanbay'dan malın, Jaylodon aydap kelebiz deyip siz meni erişti olgansız. Oşondo bir jalgız örük daraktın kölükösüne gelip es aldık. Anda tağa daraktın şunca jalbırağı bar eken sanadım desem siz yerge tükürüp koy balam eçkin gaytpağın eçkin bilbesin köz tiyet dep. Oşol siyahtu tağa azır men bir ayta turgan sözüm bar. Bul sözdü dağı eçkin bilbeş gerek. Anı bilseldir turumiz çünüp kalattı. Özünüz bilesiz biz Kırgız Sovettik Sosyalistik Respublikası başka bordoş respublikalar menen çektes yerlerimiz var. Emi bunu biz zım menen tosalbaydık emiz. Oşonduktan Leylek rayonunun Tacikistan'ga çektes yeri, mından arı alsak Batken rayonu, Kızılkaya'ga çeyin, andan arı Kırgızstan'ın bardık çektes yerlerine su çıkarıp eldi köçürüyoruz. Oşentip Kırgız'dın yerlerini saktap kalalı da otavuz bir metre bolsa dağı. Arakalla balam, akılın tanayda balam. Oşonduktan tağa, siz tuğandarga baş bolup, köçünüzdür ertterek. Bul yerler sizlerdin yerinizdir, maldarınızlarga cahit bolot. Kays uçurda bolsa, mına egin talanı paydalana öresizdir. Oşonda ele mına, maytongos tizil dep atabız. Kızıl ayaktın yerin, bul yerdin astında tolgon tokoy kender bar. Öz uçuru kelgende, bul eldin jırgalçılık üçün kızmat kılat. Düşündüm. Balam, evi düşündüm. Düşündünüz bu tağa. Akılına barakalla balam. Biz göçüyoruz. Göçünüzdür tağa. Kızılayak tuğandarımdın bağırdığın özüm baş bulup göçürüm. Boşentiniz de. Bayanız, siler işin yerden kaltırmayla. Eldin işindesiler. Bara ver gile barda. Bar gila. Cöne gila. Cansı turumuzlar. Biz hazır ministrimle bara turgan yeriniz var. Anan kulundu taraf ötüyoruz. Elmenen yolu ağız. Makul enim. İşin erilgeri olsun. Eldin işindesiler. Aksakaldırağa cakşı karame. Atlarınar cakşı ken. O İshak! Bu tuğgandarımdı göretelim dep ilim bey işin de kılaver. Eldin işin kıl balam. Makul tağa. Bol değil mi? Abdullah boldu. Özün tukar mı? Bol değil mi? Amin. Allah. Geleyim akın. Yok, yok,
24, 25, 26, 27, 28. Эмне кылып атасың? Турдуңузбу тага? Турдум, турдум. Төшбөй качы кыласың? Мына түшүп баратам тага. Аякты эмне кылып атасың? Дарактын жалбырагын санап атам. Жок. Ушул өрүктүңбү? Оба. Канча жалбырак бар экен анан? 79500. Аны кантип санадың? Бул даракта 9 бутагы бар экен. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Анын чоңунда эмес, кичинесинде эмес, ортончусун алдым. Ортончусунун шактарын санап чыксам, 13 шак болду. 13 шактын ортончусун таап санасам, 680 жалбырак болду. 680 жалбыракты 13 шагына көбөйтсөм, 8900 болду. 8900ді 9 бутакка көбөйтсөм, 9 бутакка көбөйтсөм, 79500 болуп чыкты тага. Исак балам, мындан кийин мындай санабай жүргүн. Көздү ипкетип жүрбөсүн. Атасын көрөм. Мен сенин миллионго чейин санай аларыңды билчимин. Бирок башыңдын мынчалык нерсеге жетерин ойлоп турмун балам. Ага, мен миллиондон да көп санай алам. Садака болоюн сенден, садагаң болоюн. Ай, балам, балам. Мындан кийин эч кимге мунуңду айтпагың макулбу? Макул дагы. Көз тийбесиң. Азыр эле ушундайсың, балам. Чоңойгондо кандай болор экенсиң? Кудайдын көзү түз болсун. Бай колдосун сени. Байкуш апаң ушунун баарын көрбөй калбадыбы? Кызылча 7-ден 10 килограммга чейин берет. Искак Разакович. Күжүрү менен эмгегиңиздердин натыйжасы көрүнүп турат. Эл эмгегин жер жебейт деген ушул тура. Эгер уруксат этсеңиздер, мен дагы бир кызылчаны жулуп көрсөм да. Уруксат, Искак Разакович. Каалаган жериңизден жулуп көрсөңүз болот. Йоп, мынакей. Сиздин мыкты жетекчилигиңиз менен партиянын мыкты багыты үчүн биз ушундай молтушум алып жатабыз. Чыныгы баатырдын жары эмгектин дагы баатыры турбайбы? Туура айтасыз. Мына кызылчадан эмгегиңиздердин ийгилиги байкалып турат. Мунун кантуулугу дагы жогору болсо керек, э? Ооба, туура айтасыз, Какразакович. Айтыңызчы, жолдош Шопокова. Звеноңузда канча киши эмгектенет? Звеномдо 28 киши эмгектенет. Эмне, мектептин окуучулары да эмгектенеби? Жок, Искак Разакович.
Демалыш күнү гана ушундай болот. Ата-энелерине келип кол кабыш кылышат. А экинчиден, бул мектеп окуучуларын эмгекке тартуу жакшы бир үлгү тарбия деп ойлойм. Балдарды эмгекке үндөгөн жакшы. Бирок алардын сабактары үзгүлтөккө учурабаш керек. Анан сиздин ушул эмгек талаадагы тажрыйбаңызды республиканын башка чарбаларына да жайылтсак дейбиз. Балким райондук масштабта өзүңүздүн жетекчилик жөндөмүңүздү кансе дагы сиз алдыңкы коммунист катары сынап көрбөйсүзбү? Ишеним көрсөткөнүңүзгө рахмат, Искак Разакович. Бирок ушул өзүмдүн звеномду башкарган моңго. Анан ушул биздин звенону мисал кылып, ич ара тажрыйба алмашуу үчүн жакшы иш жүргүзсөк, жакшы натыйжасын берет деп ишендирип кетем, Искак Разакович. Туура сунушуңуз бар экен. Биз бул сунушту айыл чарба айдистер менен акылдашып көрөлү. Рахмат. Келерки жылы Керимбеев Шопокова күжүрмөн эмгеги үчүн социалисттик эмгектин баатыры деген жогорку наам берилет. Ошол жылы белгилүү кызылчачы Зурахан Кайназарова экинчи жолу социалисттик эмгектин баатыры наамын алат. Эки жолу социалисттик эмгектин баатыры наамы Разаковдун учурунда дагы эки кишиге берилет. Бири Аравандык пахта өстүргөн колхоз башчысы Али Аримаров болсо, бири Карасуу районунан Дунган улутундагы колхоз раиси Кайтахун Таширов эле. Кызылшаар колхозу боюнча быйыл 24400 гектардан ашык жерге пахта айдадык. Бардык жерге пахта айдап салбай, колхозчуларды да унутпаңыздар, аларга да жер жемиш эгип. Сабиз пияз дегендерден эктиңиздерби, коондарбыз? Эгилген Искак Разакович, ар участкада жашылча жемиштер, коондарбыздар бар. Алардын түшүндөрү да жакшы. Быйылдан башта өкмөт менен партиянын жаңы токтому чыкмакчы. Бул деген эң жогорку сортко 20 сомдон, биринчи сортко 15 сомдон ал эми, экинчи сортко 10 сомдон акча төлөйбүз. Сиздер бул демилгени колдойсуздар деп ишенем. Колдойбуз, абдан жакшы болот эле. Башка бригадаңыздарда ийгиликтер кандай? Башка бригадаларда да түшүндөрү жакшы болуп атат. Эми экинчи теримге киришебиз. Республикада жалгыз гана Кайтахун Таширов жетектеген колхоздо 9 кишиге социалисттик эмгектин баатыры наамы берилген. Алардын бешөө Дунган улутунан болот. Разаковко ишенген жетекчи кызматкерлерден баштап, катардагы колхозчу жумушчулардын күжүрмөн эмгектеринин натыйжасында 5-5 жылдыктын пландары ашыгы менен аткарылып, 1957 жылы Кыргыз ССР биринчи жолу мамлекеттик эң жогорку сыйлык Ленин ордени менен сыйланат. Кыргызстанда 45 кишиге социалисттик эмгектин баатыры жогорку наамы берилет. Саламатсыз ба? Искак Разакович, машина гаражга кетиптир. Айттырдым. Азыр келип болуш керек. А где ваша машина? Вот стоит. Поедем на вашей. Водитель келсе үйүнө телефон чалсын. Бул Москвадан келген текшерүүчү. Разаковдун сунушу менен текшерүүчү азыр анын үйүнө барат. Ошол учурда союздук республикалар ичинде биргелешкен кылмыш иштеринин бети ачылып, күнөөкөрлөр кармалып жаткан. Бул чуулгандуу окуяга катыштыгы бар деп укук коргоо органдары Фрунзедеги октябрдын 40 жылдыгы менен Аламүдүндөгү трикотаж токуу фабрикасынын жетекчилери баш болгон 32 адамга кылмыш ишин козгойт. Анткени бул ишканалардын цехтеринде жашыруун чет өлкөнүн үлгүсүндөгү өтө таңкы стелген кийим кечелер тигилип турган. Кылмышкерлер баарын байкаштыра, астыртан билгизбей Разаковдун аялына да өздөрү тиккен кундуз жакалуу пальто тартуу кылышат. Албетте Разаков аны билген эмес. Аялы да бул тууралуу ага эч качан айтпаган. Тергөө иши татаалдашканда кылмышкерлер пальто жөнүндө Разаковго жашыруун билдирип жардам сурайт. Мындай нерседен кабары жок Разаков иштин чоо жайын түшүнгөндө баары мыйзам жолунда болуусун талап кылат. Ошондуктан бүгүн текшерүүчү Разаковдун сунушу менен анын үйүнө келди. Ал кылмышкерлердин көрсөтмөсүнө ылайык берилген пальтонун жакасын сөккөндө артында тигилген фабриканын этикеткасы бар деп жазып бергендерин текшергени келди. Жолдош Искак Разакович, ага. Водитель телефон чалды. Бул жака келе берсинби? Жарайт, бул жака келе берсин. Макулданды. Позвольте. Да-да. Вот подтверждение их слов. Угу. Вот написано: государственная фабрика Кыргызская ССР. И здесь написано название фабрики.
Они специально сделали это. Угу. Как бандиты. Знали, что этот поступок рано или поздно всплывет наружу. Поэтому и хотели запутать вас в своих черных делах. Ну, а дальше разберется прокуратура. Хорошо. До свидания. До свидания. Кечир, Исхак. Мен мындай болорун билген эмесмин. Иштеген жериме кимдир бирөөлөрдөн туулган күнүңүзгө белеке деп бердитип жиберишиптир. Албайм десем дагы ой боюма коюшпады. Неге мага мындай кымбат баалуу белек берилип жатат деп ойлогон жоксуң? Же эмне кийимиң жетишпейби? Жетишет, баары эле жетишет. Бирок жаңы мода, сизге чапчак. Аябай жарашып калат экен деп кафедрадагы аялдар макташканынан азгырылып кетпедиби? Рауза, партия бизге чоң ишеним көрсөтүп, ушул республиканы башкарууну ыйгарып берген соң, мен таза ак иштеп, адилет башкарып, башкалардан да ушуну талап кылуум керек. Бул менин милдетим. Мен үй бүлөм, биринчи кезекте менин аялым. Бул жагдан мага жардам берүүгө тийиш. Өзүң билгенде биздин коом сени менен мага окшогон адамдардан турат. Эгерде сен ак болсоң, мен ак болсом, коом да таза болот. Ушуну унутпагын. Бул биринчиден. Экинчиден, эл көзүздү карап турат. Кандай кийинебиз? Кандай сүйлөйбүз? Балдарды кандай тарбиялайбыз? Эл баарын байкап көрүп турат. Түшүнөсүңбү? Биз аларга өрнөк болушубуз керек. Биз тууралуу жаман сөздүн айтылышына жол бербешибиз керек. Балдар жатыштыбы? Ооба, укташты. Рауза күнөөсү чоң экенин билип, оюна эмнелер гана келбеди. Бир нерселерди айтсамбы деп келди эле айта албады. Азыраны карап отуруп, алгачкы жолугушуп жүргөн күндөрү эсине түштү. Анда да ушундай эле. Иш дегенде күйүп бышып турчу. Чичикейби, лейлектенби. Рахмат, туугандарын кандай турушат экен? Менден салам айттыңбы? Айтпагандачы, Ысык Көлдүн аккуусунан чоң салам дедим. Ал ким дешти? Ал болочок келиниңер дедим. Ал дагы Кыргыз Автоном Республикасынан болот дедим. Өзүң билгендей, өткөн жылы мен туулган жер Кыргыз Автоном Республикасына кошулбады беле? Лейлек району болуп. Аны билем. Айтмакчы, Исхак, мени комсомолго кабыл алыштым. Комсомолгобу? Эң сонун болгон турбайбы? Куттуктаймын. Эми биз комсомолдор бардык жагынан башкаларга үлгү болушубуз керек. Ак иштеп, чындыкты айтып, көп окуп, сүйгө да туруктуу болуп. Ооба да, башкаларды да ушуга үйрөтүшүбүз керек. Келечекте биз Владимир Ильич Лениндин партиясына кабылдангандай эмгектенишибиз керек. Сен мени эмес, көбүрөөк партияны сөзсүңбү? Рауза, партия бул жашообуз, жумушубуз. Сен өзүң комсомолго өттүм дегениңден айттым да. Ал эми сүйүүнү болсо сөз менен эмес, көздөрүбүз менен билдирип жатпайбызбы бири бирибизге? Туурабы? Туура. Уруксат бекен. А, келиңиз, Рабия Менсеитовна. Өтүңүз. Саламатсызбы, Исхак Разакович? Саламатчылык, саламатчылык. Олтуруңуз. Партиялык иштер боюнча өткөн кварталдын отчётун карап чыктым. Бир-эки маселе болбосо, иштериңиздер жаман эмес. Рабия Менсеитовна, ал жумуштарды анан сүйлөшөлү. Сизди башка маселе боюнча чакырттым эле. Телевидение деген эмне билесизби? Жок, билбейт экенмин, Исхак Разакович. Москвага барганда көрбөдүңүз беле? Я. Момундай радио сыяктуу, бирок адамдар сүйлөгөндө ырдагандай ичинде өзү көрүнүп турат. Жок, көрбөптүрмүн, Исхак Разакович. Мына ушундай керемет Кыргызстанга да келе турган болуп жатат. Биздин балдарыбыз дагы үйдө отуруп, дүйнөдөгү жаңылыктарды ушул телевизор аркылуу көрүшөт. Башкача айтканда, радио тармагы менен биргеликте биз жаңы телерадиокомитет түзгөнү жатабыз.
Ушул телерадио комитетти сизди жетектеп берсе деп. Бул сунушка сиздин оюңузду билсем деп чакырттым эле. Исхак Разакович. Бул менин колумдан келбейт го. Андай дебеңиз. Олтуруңуз, Рабия Менсеевна. Биз борбордук комитеттин бюро мүчөлөрү менен сүйлөштүк. Башка партиялык кызматкерлерди да карап көрдүк, бирок көпчүлүгү сиздин кандидатураңызды жактырышты. Кансердагы сиз көп жылдардан бери аппаратта үгүт иштери боюнча бөлүмүн жетектеп, уюштуруучулук жөндөмүңүз жогору. Экинчиден, туура агыш деген коммунисттердин бирисиз. Рахмат, Искак Разакович. Мага ишеним көрсөтүп, чоң кызматты сунуш кылганыңызга ыраазымын. А бирок мен ал тармактын адиси болбосом, колумдан келбей калып, партиянын ишенимин актай албай калам деп коркум. Искак Разакович, мени башка эле жумушка сунуштасаңыз жакшы болот эле. Жоопкерчиликти сезгениңиз бул жакшы нерсе. Бирок адам баласы төрөлгөндө эле бардык нерсени тегиз билип төрөлбөйт. Аны турмуштан үйрөнөт. Экинчиден, эң негизгиси, сиз эл менен иштегенди билесиз. Аларга тегиз карап, ала балын эле туура түшүнө билсеңиз, иш өзүнөн өзү жүрүшүп кетет. А чарбалык жумуштарды болсо, элдин өзүнөн үйрөнүп аласыз. Туура айтамбы, Рабия Менсеевна? Туура айтасыз, Исхак Разакович. Анда эртең борбордук комитеттин бюросуна даярданыңыз. Сизди бул кызматка бекитебиз. 1958 жылы декабрь айынын башында Кыргыз СССРнын борбору Фрунзе шаарында алгачкы жолу телевизиондук станция обого чыгат. Саламатсыздар кымбаттуу жолдоштор. Фрунзедеги телевизион студиясы техникалык сыноосун баштайт. Бүгүнкү программабызда кыргыз музыкасынан концерт. Ошол күндөн баштап кыргыз телевидениеси түптөлүп, акырындап республиканын баардык аймагына көрсөтүлө баштаган. Быйыл да былтыркы деңгээл. Жаңы төрөлгөн ар бир миң бөбөктүн 30 бир жашка толбой чарчаган. Сиздер келгенче биз Абдусүйөр Кулович, Иса Конойевич, Курмангали Карикеевичтер болуп, бул маселенин айланасында кылдаштык. Ойлорубузду ортого салдык. Эми силердин дагы ой пикириңерди, баалуу кеңешиңерди уксак. Азыркы республикадагы абалды эске алуу менен жаш бөбөктөрдүн өлүмүн азайтуу, алардын ден соолугун жакшыртуу үчүн дагы эмнелерди жасай алабыз? Дагы эмнелер биздин колубуздан келет? Мына ушулар тууралуу ой бөлүшсөк. Кантсе дагы биз биргеликте. Орто мектеп окуучуларына азырынча, албетте азырынча, көпчүлүк бөлүгүнө ысык тамак берүүгө жетиштик го. Арадан көп өтпөй Кыргызстан жетекчилиги балдар арасындагы оорууну төмөндөтүү боюнча чаралар жөнүндө токтом кабыл алат. Анда бир жашка чейинки оорукчан балдарга бекер тамак аш азыктарын берүүнү уюштуруу жагы каралат. Ошол жылдары Разаков республикадагы жогорку окуу жайларына 70-80% чейин кыргыз улан кыздары кабыл алынсын деген токтомго дагы кол коюлат. Жергиликтүү элдин санын, анын ичине мыкты кадрларды көбөйтүү аракеттерине кийин улутчул деген айып тагылып, аны кызматтан алганга бирден бир себеп болгон. Эмне болду түндөсү бизди чогултуп? Тынчсызлыкпы деги? Тынчылык эле, тынч эле. Бир маселени сиз менен сүйлөшүп, анан сизди кайра жеткирип коюшат. Телефондон сүйлөшсө болбойбу? Жок. Телефондон сүйлөшсө болбой турган маселе экен, жолдош Кадыркулова. Биринчи катчылыктан бошотулсун деп биз каршы кол көтөрө албайбыз. Биз анын жакын соратниктери болобуз. Сизге дагы ал кишинин ишеними чоң экенин жакшы билесиз, жолдош Сагынбаев. Жолдош Кадыркулова, жогору жактан ушундай буйрук болуп жатат. Биз баарыбыз партиянын жоокерибиз. Айткан жерине барып иштейбиз. Туурабы? Ал кишиге Москва башка кызмат берип жатат. Бул жердеги кызматынан кем эмес. КПСС борбордук комитетинин чечими гана, сунушу гана көрсөтүңүзчү. Биз кыргыздар ал жактын чечими жок эле, өзүбүз Разаковду каралап, өзүбүз кызматтан алат турбайбызбы? Андай болбойт. Керек болсо Искак Разакович могул кишинин ордуна барып иштей турган адам. Акырын, андай дебеңиз. Прошу вас. А проходите, Василий Иванович. Добрый вечер, товарищи. Здравствуйте. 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 Работайте, работайте, товарищи. Мы будем в соседнем кабинете. Товарищ Сагынбаев, хорошо? Хорошо, Василий Иванович. Я к вам зайду.
Алло. Алло. Ова, мен угуп жатам. А кайда кетиптир? Макул. Ошол жака болсо дагы машина жөнөтүлсүн. Таң атканча болсо да таап келгиле. Макул. Жолдош Кадыркулова. Мен деле сиздин пикириңизге толук кошулам. Сиз, биз эч нерсе кыла албайт окшойбуз. Бул маселе жогорку жактан мурда көрсөтүлгөн окшойт. Ооба, бул чечимге биздин арабызда жүргөндөрдүн салымы бар. Өздөн чыккан өрт жаман деп ушуну айтат. Макул. Биз борбордук комитеттин мүчөлөрү жогору жактан сунушкана деп эртең пленумда каршы бололу. Алар сиз айткан КПСС борбордук комитетинин чечимин бүгүн болбосо да эртең дароо чыгарып жетип келет деп корком. Анан алар Ыразаковдун кадрлары деп баарын кызматтан алып тынат. Буга жанагы биздин арабызда жүргөндөрдүн жардамы тиет. Экинчиден, маселенин мындай чечилишинин Искак Ыразакович өзү да каалабайт. Көрөрсүз. Ал эртең пленумда бул чечимди колдоп бергиле деп бизден өтүнөт. Анткени ал бизди өзүнүн кадрларын сактап калыш үчүн ошентет. Анан баштаган ишиңердин аягына чыгаргыла деп ушундайга барат. Көрөсүз. Ал ошондой иш. Ооба. Каршы чыкпасаңыз да үн катпай отуруп бериңиз. Жок, жок. Мен андай кыла албаймын. Кызматын асасын. Мен чыгып сүйлөймүн. Сизди чакырып жатат. Жолдоштор, чыгып сүйлөшкөн пленумдун бардык мүчөлөрү менин борбордук комитеттин биринчи секретари кызматындагы кетирген улуттуу саясий каталыктар менен жаңылыштыктарымды курч, ачык партияча талап коюу менен айтып өтүштү. Бул сынды мен чоң жолдоштук партиялык жардам катары кабыл алам. Каталык кетирдиңби? Коммунисттей жооп бер. Тайсалдаба, жоопкерчиликтен качпа. Айтарым, бюро бул токтомду менин өтүнүчүм менен кабыл алган жок. Бирок борбордук комитеттин бюросунун бул чыгарган чечими менен мен толук макулмун. Жана бул чечимди пленумдун мүчөлөрү тарабынан бир добуштан колдоого алынышын суранар элем. Вокруг товарища Сталина
и поведут трудящихся Кыргызстана под непобедимым знаменем Ленина, Сталина, торжествующим коммунизмом в нашей стране.